وقال تعالى الله تعالى دغى تورات استاذ بالله انه لا ييأس من روح الله الا القوم الكافرون صدق الله العظيم يوسف سورسنين 87 آيتيندә الله تعالى бу алланын райымынан алланын рахматынан үмүт үзүүчүлөр булар чыныгы кудайга көфүрлүк кылгандар дейт эч качан алланын райымынан үмүт үзбөш керек экен демек үмүткер бол кол аллага үмүт байла дайыма кудайдын жакшылыгынан үмүткер болгун деп атат үмүтсүз бул шайтан үмүтсүз бул имансыздар аллага иман келтирбегенден алладан үмүтү да болбойт وقال صلى الله عليه وسلم پیغمبر زید اتکن لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته احد اگر دیدید مؤمن адам иманды адам билсе кудайдын алдындагы кандай азап болорун билген болсо дейт анда ма طمع بجنته احد алланын бейшинен эч үмүт үзбейт эле дейт демек эртең биз баягы алланын жазасынын азабынын катуулугун негизи акыйкаттан азыр биле албайт экенбиз билсек ушу коркуу эле үмүтүбүз деле бейиш болуп калмак экен да биз азыр аллага ийман келтирсек делечи кээде бейишти ойлобойбуз деле үмүт деле кылбайбыз эсибизге түшүп кеткен кезде бир анан кийин алладан бейиш сурап калбасакчы бирок азыр көз алдыбызда бейишти элестете албайбыз бейиштеп артынан ыйлап чуркабайбыз бирок эртең ушу кыяматта кандай алланын азабы болорун биз мындай кичине бир четин чекесин көрүп калсак чыныгы азапты ошондо ыймандуу адам дейт алланын бейишинен болгон үмүтү ой күчөп калат эле деп атат да демек бул да сынау экен да бейишти да көрбөстөн алланын азабын да азыр көрбөстөн биз алланын азабынан коркуп бейишинен үмүт кылышыбыз керек бул бир сынау бизге ыйманыбыздын көтөрүлүшүнө ыймандуу болушубузга ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد эгер капыр адамдар ыймансыздар алланын алдындагы ушундай ырайымдан кабар болгонунда алардын албетте алланын ырайымынан эртең кыяматка барганда бейиштеги болгон алланын рахматынан алардын кабары жок болуп атат эгер ошол ошондон кабар болгонунда дейт анда булар эч бир бейиштен үмүт үзбөй калат эле дейт وعنه صلى الله عليه وسلم пайгамбарыбыздан ушундай бир хадис لو وزن خوف المؤمن ورجاؤه لاعتدل чыныгы ыймандуу адамдын коркунучу менен кудайдан болгон анан кудайдан болгон үмүтүн экөөн таразаласа дейт экөө тең чыгат деген экен демек чыныгы ыймандуу адамдын кудайдан болгон коркунучу менен үмүтү тең жүрөт экен да кээ бирөөлөр мисалы коркунучу күчөп кетип анан үмүттөн үзүлүп калса бул адамды адаштырат экен ал адам өзүн таштап жиберет да жалаң эле азап тозок болуп анан кудайдан болгон үмүтү болбойт да кудайдан үмүтүн үзүп өзүн туура эмес жолго салат дагы тескериси дагы ушундай үмүт эле кыла берген адам кудай кечирет да деп коюп көрүнгөн күнөн кыла бериши мүмкүн وقال بعض العارفين чыныгы кудайды тааныган оолия заттардын кээ бирөөлөрү ушинтип айткан экен الخوف والرجاء كجناحي الطائر коркунуч менен үмүт бул бир куштун эки канаты сыяктуу дептир мусулман адамдын эки канаты болот экен ушундай бири коркунуч бири үмүт эгер эки канаты тегиз болсо бирдей болсо анда ал учат дейт тегиз учат толук жакшынакай болуп учушу мүмкүн бул куштунда эки канатын бирөө узун бирөө кыска болуп кичине эле тең салмактуулугу жоголуп калса дейт анда кемчилик пайда болот ал уча албай калат ва иза захаба сарат таиру фи хаддил маут эгер таза эле эки канаты жок болуп калса куш өлдү деген сөз бул мусулмандын дагы ушундай үмүтү менен коркунучу тегиз эки канат сыяктуу экөө бирдей болсо жогору көтөрүлө алат алланын ырайымына тең боло алат ылайык боло алат алланын ырайымына бөлөнөт анан эгер бирөө кем болсо анда көтөрүлө албайт кудайга жаккан нерселерди кыла албайт таза эле бул эки нерсе жок болсо кудайдан болгон коркунуч менен кудайдан болгон үмүт анда ал мусулман эмес ал адам өз жолун жоготот уамма фи халил марады ал эми оору учурунда дейт адамга оору кудайым сактасын оорукчан болуп калса мусулман адам фаянбаги лаху ан югаллиба жаниба ар ража ал адам үмүтүн күчөтүш керек дейт
Ооруган адамдын үмүтү күчтүүрөөк болсун коркунучуна караганда дагы. Ласийема иза ашрафа алал маут, айрыкча эгерде ушул оорудун артынан адам өлүмгө дуушар болуп, өлүмгө жакындап калса дейт. Ошондой болуп калды, тажрыйбада белгилүү мындай оорудан амал кылгандар аз болуп атат. Мынчалык деңгээлге жетип калды эми өлүм келиши ыктымал, бул өлүмгө себеп болот окшойт оору деп калган адам ан сайын дейт. Бул сөзсүз бул адамдын үмүтү күчөш керек экен. Лима сабата фил хадис сахих, себеп дегенде сахих хадисте пайгамбар ушундай деп айтат. Ани наби саллаллаху алейхи ва саллям аннан кал: "Ла ямутанна ахадукум илля ва хуа юхсину занна биллахи тааля". Силердин эч бирөөңөр ушу өлө турган болуп калчу болсо дейт, Аллага болгон күмөнүн оңдосун дейт. Күмөнү жакшы болсун дейт. Өлөйүн деп атканыңар сөзсүз күмөнүңөр Кудайга болгон күмөнүңөр бекем болсун деп атат. Ошон үчүн бул коркунуч менен Кудайга болгон үмүт ушундай экен. Мусулман бир туугандар, Кудайым буйруса мындан ары биздин сабактар, баяндар, жолугушуулар ушу Азхари KG медиа порталында болмокчу. Кезекке жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.